Antartayip мектебин 1-чи класстан 11-чи класска чейин кабыл алып, статусун өзгөртүп гимназия деп өзгөртүп атабыз. Ошого байланыштуу мугалимдерди аябай күчтүү окуулардан өткөрүп. Демек балдар бир эле окубастан кошумча баягы кесипкөйлүктү дагы үйрөтөт турбайбы? Бир класста канча бала кабыл алып окутасыз? Улуу агай, бир класста 20 окуучудан кабыл алып атабыз. 20. 3 маал тамак берилет, 3 маал тамак берилет. Assalamu alaikum hurmatlı vataneler, kadırman mekendeşler, salamatsızlar be, kutmandu kününüzler menen. Buyursa cakında 1. sentyavr oku baştalat. Bugün sizlerge Tezkavar kanalının komandası oştogu Ansartayp Menchik Mektebi turalı aytıp beribiz. Dayar bolsoñuzdar, uşul çıgarılışta ayağına çeyin körüñüzdör dep suranat elek, başka tanış biliş jamaat ata enelerge sunuştap koyuñuzdar. Bu Ansartayptın 3 kavatlı oku korpusu imaratı caygaşkan jeri oştogu Tattıbübü Tursunbayeva köçesinde tagırağı Privokzalnıyda caygaşkan. Bu jağı Oş rayonuna Bazarçıkke ayabay jakın. Bu jağında bolso joldun arkıbetinde Oş res imaratı caygaşkan. Al emi künçıgış tarabı Azia hipermarketi murdagı Frunze oşol jaktan kelüüge bolot Privokzalnıy menen. Al emi bul jaktan жакын эле жерде Тыдан Бишкек жактан келген жаңы жол салынып жатат. Ошол жаңы жол Привокзалны менен кесилишке жакын жерде. Зухрар деген ресторандын ылдый жагы болуп калат. Ушул Ансартайптын имараты. Ушул жерге келип балдарды окутсаңыздар болот. 1-чи класстан 11-чи класска чейин балдарды кабыл алат. Жалпы 500 окуучуга окууга шарт түзүлгөн. Айланасында башка шарттар дагы түзүлүптүр. Ал эми бул жака болсо алдына Sport ayançası dağı kuruluptur. Sizler dayar bolsoñuzdar, bizdi bugün uşul okujaydın negizde ölçüsü, mekteptin başkı direktoru Uluk Agay özü koştop çürüp bağırın görsötüp beret. Sizler dayar bolsoñuzdar, anda meni anı efirge çakırayın. Assalamu aleyküm agay, keliniz. Aleyküm. Salamatsız mı? Den soluk çakşı mı? Şerif madenizler. Sana bizden ateneler menen bir salamdaş koyunuz. Assalamu aleyküm, hurmatlı ateneler, amansızlar mı? Uluk agay, aytsanız, bu Ansartayp mektebinin tarıhı kanca yıllık tarıhka ee özü? Bugün ele açılıp kalgan mektep emes de, Ansartayp buyur Huda kalasa, eli yüzün ağartı tarmağına salımı koşup kayıtkanına buyur 8 yıl yılın yüzü oldu. 8 yıl oldu, Huda jalgasın, sonu. Mugalimlerden tajribası, alardın bilim dengeli, okutu metodikası, kanday? Mugalimlerin okutu metodikaların bilim dengelini biz yıl sayın okutup mugalimderdi okudan ötkörüp turabız. Biyıl dagı ötkördük. Anткени biyıl Ansartayp mektebin 1-чи класстан 11-чи класска чейин кабыл алып, статусун өзгөртүп гимназия деп өзгөртүп атабыз. Ошого байланыштуу мугалимдерди аябай күчтүү окуулардан өткөрүп, да бир сыйра күчөттүк. Демек Ансартайп эми Ансартайп гимназия мектеби болуп өзгөрө турбайбы? Кудай кааласа мындан кийин гимназия болот. Жакшы. 500 окуучунун кабыл алууга даярсызбы? Куда калса даярбыз. Окууга шарттарыңыз, материалдык техникалык база, класстарыңыз бардыгы жетиштүү да? Бар жагы жетиштүү, куда калса. Жетиштүү. Окуу контрагы жылына канча төлөнөт? Же айына төлөнөбү? Окуу контрагы айына 10 000 сомдон төлөнөт. Анын ичинде ошол 3 маал тамагы бар. 3 маал тамагы? Ментальный арифметикасы, англис тили, араб тили, иман сабактары бар. Тайкандо, гимнастика, шахмат, анан программирование бар. Дагы бир өзгөчөлүктөрдү киргизип атабыз. Мынау мектепте окуучулары бир аз кесипкөйлүккө дагы үндөйлү деп. Кыз балдарга, жогорку класстарга швейний менен кулинария сабагын, балдарга турут сабактарын киргизелик деп. Демек балдар бир эле окубастан кошумча баягы кесипкөйлүктү дагы үйрөтөт турбайбы? Кудай калса ошол жакта. Үйрөнөт турбайбы. Анан иман сабагы деп калдыңыз. Балдардын тарбиясына, адеп акылагына дагы ушу мугалимдер тарабынан, жамаат тарабынан көңүл бурулат окшойт. Сөзсүз түрдө. Эң жакшы. Бул эми мектеп ушу Билим берүү министрлигинин атайын программасынын негизинде окутууну жүргүзөт. Албетте, мен азыркы айтып өткөн кружоктордун бар жогу бул Билим берүү министрлигинин берген планынан сырткаркы программалар. Албетте, биз Билим берүү министрлигинин талаптарын биринчи орунда аткарып, андан кийин анан биз өзүбүздүн кружокторду коюп аткарабыз. Окуучуларды ата-энелер алып кетип, кайра алып кетүүгө маршруттук каттамдар кандай каралган?
Biz bar jok birinci demde karap kelgen okuu балдардын коопсуздугу боюнча жооп беребиз талаптарга. Анткени бизде 24 саат көзөмөл жүргүзүлөт. Охранниктер бар жок коюлган. Камера көзөмөлдөр да коюлат. Анан бул маршрутту каттан боюнча 10дон ашык маршрут каттайт. Эң алыстагын айтсам, бул жагы Алайдын жолу Башбулак Каратайга чейин барат. Бул жагы 30 адырдын жолуна, бул жагы Жапалак, Южныйга мындай Сымыты. Ошол тарапка да тарга да барат турбайбы? Дайыма Карасуу бүт тараптарга шаар ичи коюлган бар жок, Восток КБК. Демек, мектепке келип кетүүдө төрт тарапка чейин маршрутту каттамдарды уюштуруп коёбуз. Баранып караганбыз. Эң сонун. Анда даяр болсоңуздар, жайгашкан жери сиздерге түшүнүктүү болду. Азыр бул жерде Таттыбүбү Турсунбаева Привокзальный көчөсү дагы жаңы асфальт болуп атыптыр. Жол кеңейип, чоңоюп атыптыр. Бул жагынан дагы алып келип кеткенге жаңы асфальт жол менен Тыр жактан ачылып аткан жаңы жол менен бул дагы 30 адыр Каарман, Учкун, Башбулак, Кыргызчек, Беш Бойнок ошол жактагы айылдардын 53'ün дагы аябай жакшы болду. Казыр бар жагы ыңгайлуу болуп калды, жаңы жолубуз да бүтүп калса. Сонун. Мына сырттан киргенде бул жакта тенис столдору коюлган турбайбы э? Бул жактарга эми балдарга шарт болушунча түзгүнгө аракет кылдык. Балдар чыгып переменада буту колун жазып, тенис ойноп, волейбол, баскетбол, футболдорду ойноп. Бул жер баг экен. Атайын отургучтар коюлуптур. Бул жагы эми күзөт да. Күзөт дайым күзөттө турат. Күзөттө турат, эч ким кирбейт, чыкпайт. Камера көзөмөлдөр коюлган. Коюлган, бар жок камералар коюлган. Ата-энелер келип эле ошол жерден киргизип жиберет болду. Киргизирет. Калганы бар жагы. Бул жагы спорт булашат га. Эми бая дене тарбия сабактары ушул жерде өтүлсө керек. Дене тарбия бүт бар ушул жерде турат. Футбол, волейбол, баскетбол, тенис оюндары. Жакшы. Окуу корпусуңуз кандай? Бул кышында жылуу эле болобу? Кышындасы ичи тышы бар жогун утепление кылганбыз. Аябай ысык болот. Бары. Утепление болгон. Терезелери пластик экен, а жакшы. Кана ичине кирелечи. Жүрүңүздөр, даяр болсоңуздар. Бисмиллахи рахмани рахим. Киргенде жалтыратып жаңы ремонт кылган турбайсызбы? Биз эми ремонтту жыл сайын жүргүзүп турабыз. Анткени ремонт жүрүп турат. Мамлекеттик символикалар илиниптир, э? Ардак такталар коюлуптур. Жакшы, мындай жалтырак жана кафелге окшогон пластик каражаттар менен ремонт болсо жакшы, э? Бул жууп тазалаганга да тазалаган ыңгайлуураак болот экен. 3 маал тамак берилет, 3 маал тамак берилет. Азыр бул жакта кухнябыз. Ремонт болуп атабы азыр, э? Алар бул жагындагы кафелге ремонт кылып атат. Бул жерде бир киргенде канча окуучу тамактан чыгып кете алат? 70-80 адам. Тамактан чыгып кете алат. 70-80 адам. 70-80 адам. Атайын график коюлган, да? Атайын график койгонбуз. Ошо графиктин негизинде тартип сценасына карап өздөрү поварлар чакырат, тамактан чыгып кетет. Тамактан чыгып кете алышат. Жакшы. Так, бул биринчи кабат. Бул жагы коридорлордогу сонун. Боёлуп турго, а жакшы. Бүт бары. Мына астына бүт мындай жалтыраган кафелге окшогон пластик каражаттарын коюшсу аябай жакшы болуптур. Болбосо 350-500 окуучу биягынан кирип нарагынан чыгып кеткенде дубалдарды булгап кептилеп дегенде э? Тазалаганга ыңгайлуураак экен да. Азыр эмне окуучулар жүрөбү? Азыр бул жактарда окуучулар бар, подготовкада жүргөн окуучулар. Азыр каникулда эмне окуучулар барбы? Же мектепке даярдоо курстарын өтүп атабыз. Мектепке даярдоо курсу. Ассалам алейкум. Саламатсыңарбы? Азаматтар десе. Болду, отура бергил, отура бергил, отура бергил. Булар эмне агай? Булар азыр подготовкада, бир айга подготовкада жүрүшөт. Анткени өзүбүз даярдап анан кабыл алабыз. Эртең эле 1 сентябрга кайра бул балдарды 1-чи класска. 1-чи класска кабыл алабыз. Жакшы. Бүт телевизорлор коюлуптур, а? Жалюзилер тартылыптыр, отопление бар экен. Ар бир класста баягы жасалгалоо иштери жүрүптүр, доскалар коюлду, э? Жакшы? Жарык, жакшынакай класстар экен. Макул, жакшы оюн окуй бергиле, азаматтар десе. Так. Бир класста канча бала кабыл алып окутасыз, улуу агай? Бир класста 20 окуучудан кабыл алабыз. 20. Эгер көбөйүп кетсечи? Эң көбөйүп кеткенде 24'кө чейин болуп атат, андан жогору ашпай атат. Биякта дагы бир класс болтурбайбы? Саламатсыздар. Саламатсыздар. Азаматтар, булар дагы атайын
Баягы мектепке чейинки даярдык классы экен да? Класстар. Жакшы. Булар ушу 1 сентябрда кайра эле 1 класска келе берет. 1 класска келет. Жакшы. Жакшы окуй бергиле азаматтар. Тоскоол болбойлу. Бул жакта да эми класстар. Жалпы ушу 3 кабатыбызда канча класс бар? 30'dan aşık 40'a yakın klas var. Klas var. Bu jağı sırtkı çıka turgan dağı kotuz, pajarnı kot desek de bulut negizi. Arka jağı jağı çıksa bulut kende? Ooo, bir yakta plaşatka kengiri koy. Buna o jerde linikalar ötkürse olurdu kende? Linikalar ötkürlet ha. Jaxşı. İmarattın art jağından görünüşü kende? Sırtı jılı ulangan dediniz? Büt jılı ulanıp. O, katelni mi? Bu jağız katelni yiyiz ha. Katelniden kışında jılı uluk tükeriz. 24 saat ötçüpeyt, kutak alasa. Жакшы. Аркасында дагы кеңири экен. Бул жакка дагы баягы стол теннистерин коюп, балдарды кызыктыра турган, ойной турган бир каражаттарды коюп койсо жакшы болот экен. Бакса бул жагын өзүнчө аянтча кылабыз, балдарга ыңгайлуу шарттарды түзүп дагы. Жакшы. Коридорлор дагы кенен экен. Азыр эми 2-нче кабатка чыгабызбы? 2-нче кабатка. 2-нче кабатты көрсөтөлү. Окуу контрагы ошондо быйылкы жылкыга канча коюп атасыз? 10 000 сом болот. 10 000 сом. Бир окуучуга 10 000 сом. Eğer bir üybülöden 2-3 balağa çeyin verip kalışı mümkün. Şunda uçurda arzandatı, cengillik veri şartları var mı sizde? Karalgan sessizlerle alacak. Karalgan? Karayız sessizlerle karayız. Cengilletlik veriyoruz. Cengillik verili. Tak, ikinci kavatka çıktık. Kare doğruyken. İkinci kavatta daha bir klaslar var mı? Bulca bir klas var. Klaslar. Tak. Buna bir klas gene. Bulca bir klas. Bu bir klas gene. Sarı tüskü boyalı casaltır. Stol, stul, parta, şkaf, büt barıdığı bar eken. Yakşı. Bu bir klas. Bunacakta daha bir klas var gene. Bunacakta çakanırak klaslar. Çakanırak klas. Bölünüp sağa tökletle oturgan. Yürümüz ağay. Bu daha bir klas eken. Alemi bulacakta şu iki bit bütü ile katar katar klaslar caygaştır. Bunacakta daha bir klas eken. Klas bunlar daha. Yakşı. Начальник класстардыкы. Начальник класстардыкы. Ондой телевизорлор да коюлуп туруп. Жакшы. Сонун. Жүрүңүздөр. Башка класстардын да канчамчасын көрүп кое берели. Анан биз 3-кабат 3-кабатты да көрөбүзбү? А мындан да дагы бир класс бар экен, э? Бул дагы мына фиолетовый светте жасалыптыр. Ар классты ар кандай светке бергенбиз? Жакшы. А бир мисалы 1-ci klasdan 11-ci klasqa çeyin. Bunacaqda daha bir klas var ekan. Bardı klasların şartları yaxşı ekan, ha? Bunanda daha bir klas var ekan. Bu klasda mana sap-sarı tüstə boyalıb yasaltdır. Stol, stul, partalar da bit bu tırkı yılı jaŋ açqanda. Jaŋ qarılğan. Jaŋlağan ekan da, mana yaşıl svetti. Bu yaşıl tüstə ekan. Bu da ayaq kenen klas ekan, ha? Kenen. Bir klasda şu 20 oquchu, maksimum şu 24-kə çeyin barışı mümkün ekan da. Жакшы. 3-чү кабатка кайгы менен? Бияк менен чыгабызбы? Маршруттук каттамдары каралса, бардык шарт түзүлсө, Ансар Таевка берип, балдарды окута бересиңер эми. Окутуучулук жамаат мугалимдердин квалификациясы дагы жакшы экен. Бая окутуудан өткөрүп турабыз дейт. Жакшы бир мындай бири-бирин туура түшүнгөн, балдарга дилгирлик менен чын дилден билим берген ушундай бир мугалимдер иштейт деп дайым ушу улуу агай бая көрүшкөндө айтып жүрөт. Бияк киргенде дагы бир класс. Бул жакта дагы катар-катар класстар жайгашыптыр, э? Экинчи кабатта, үчүнчү кабатта дагы эмнеңиз бар? Үчүнчү кабатта залыбыз бар. Зал? Балдарга ошол. Ого! Мына залды караңыздар, э? Машаалла. Гимнастика астына мат салынган турбайбы, э? Бүт каралган гимнастикалар ушу жерде түшөт. Karate, taekwondo. Кошумча сабактар. Кошумча сабактар. Бул жакта разделкалар каралган, бул жакта да класстар бар. Женский, мужской разделкалар менен. Разделкалар менен. Жакшы. Мына сырт жака терезеде бир башпагы көрө турган болсок, мына привокзальный көчө жаңы асфальт болуп жатат. Көчө кеңейип, чоңоюп жатат туугандар. Сол жакта болсо мына Ош рестин имараты жайгашкан. Оң жакта жогоракта жана Зухра рестораны, Ош Гор водоканал бүт катар жайгашкан. Ушул эле тушта о наркы бетте Ош району базарчык. Аллея нар жагы Вешевой рынок, э? Оң жагы болсо жанагы детский больница ошол жак. ХБК аябай жакын да. Как раз айтып калдыңыз, Вешевой рынокто бизде экинчи филиалыбыз жайгашкан, ошол Вешевойго бурулган жерде.
Narima mektebinin yanında. Ha, Alcaqta da korpusunuz da var. Alcaqta da bir korpusumuz var. Alcaqta da okutucu da? He, Alcaqta da kabul alıp yerine de okutucular kabul alıp. Hazır emi 500 okucu batat şu derim. Bu derim 500 okucu batat. 500 okucu batat. Jaqşı eken, kışında jılıuluk bolat eken inşallah. Sonu. Men anda jıyıntıktaylı, hazır sırtka çıkıp jıyıntıktaylı. Eğer tanış bilişler, tuğan uruk, kuda söğük, kolu komşu olsa, dost yoru joldoş bolso, alardın da baldarı var. Alarga dağı şu videonun söz sürdü, WhatsApp, Telegram arkılı, gruplar arkılı bölüşüp koyunuzlar. Alarga dağı malumat jetsin. Ansar Tayyip Turalı malumat alsa, anan baldarı da berebilir. Biz ekranga telefon numaralarını yazıp koyduk. Je bolso Instagram akkauntun belgilep koyduk. Oşol akkauntka baylanışka çıkıp, telefon çalıp, keleverseniz bolat. Emne dokumentler de alıp gelişerek. Mektepteki başka jakta okugan bolso oşol del olsun öyle kötürüp kelebiz de biyaka. Mektepte birinciden okuçular kabul alatkanda albette egzamen arkulu kabul alalız. Egzamenden ötkön bolso anan biz bul jaktan atayın spravka berebiz. Kabul alındı dep. Oşon negizinde anan kaysı mektepte bolso je jaŋıdan kelip atkan bolso oşol al jaktan çıkarıp kelse bolat. Bolorna. Eng son. Buyursa 1 sentyabrga az ele wakt kaldı. Çamdanızlar, hareket kılınızlar. Ansar Tayyip Mektebi turalı kenen bir abzor kılıp verdik. Görüp aldınızlar, bilip aldınızlar, düşünüp aldınızlar. Men razılık bildirem. Mektep jetekçisi Uluk Mırza. Biz o student mezgilden berili tanışmız özü. Bilim beruu tarmağında oku borborlorunu açıp, andan kiyim mina 8 yıl burada mektepti negizdep, oşondan beri elge, eldin baldarının bilimine kızmat kılıp kele jatat. Çarçabanız? Daim uşu çurkap kızmat kılıp jürüberiniz. Ömürünüz uzun bolsun. Uşul mektepten gelecekte uşul mamleketti kötürgen. Mamlekettin ekonomikasını bir tarmağın kötürgen bir biz simiktan atırgan, bizden celegüzü celbiret atırgan uşunday uğul kız er azamatlar çıksın deyip dilek kılalım. Amançılıkta görüşelü, tınç bolunuzlar, baylanışka çıkınızlar, Ansar Tayyip sizlerden baldarınızlar üçün daim kızmatta inşallah.